Ассалому алейкум, урматтуу Тез Кеч каналынын көрүүчүлөрү, кутмандуу күнүңүздөр менен, туугандар. Бүгүн 27-май 2021-жыл, апта күнгө бейшемби. Биз Жалал Абаддагы авторынокто турабыз. Кезекте эле сиздерге портерлердин бааларын билип бермекчибиз. Кезекте эле ушул көк түстөгү портер бирдин баасын билип беребиз. Каналдан алыстабай туруңуздар. Каналга каттала элек болсоңуздар, подписаться баскычын басып, кийинки видеолорду биринчилерден болуп көрүп турсаңыздар болот. Комментарийге ой пикир калтырып, биз баарын таап сиздерге көрсөтөбүз. 2001-жылы чыгарган, 2,6 объемдуу экен, 7-8 расход дейт. Баасы 550 000 сом сурап атыптыр. 779 менен 47 30 00 номеруна чалып сурасаңыздар болот. Мотор ходовой кандай экен? Жакшы, баары жакшы. Баары жакшы дейт. Астыларын көрсөңүздөр, коробка. Борттун ичини көрүңүздөр. Кыскасы, баары жакшы дейт. Көрүп тургандай эле, портер бир. Жалал Абад базардагы баасын билебиз. Дагы бир портер бир турат ушул жерде эле. Жылы 2000-жылы чыгарылган, 2,6 объемдуу экен, 8 расход. 400 000 сом суралыптыр. 71 менен 85 85 84 телефон номеруна чаласыздар. Көк түстөгү портер бир. Жалал Абад базарына жүрөбүз. Каналга катталыңыздар. Жалал Абад, Ош, Баткен баарын тартабыз. Аз бар аке, бир минут. Аз аке. Портер көрсөтсөңүздөр. 400 000 сом дейт, достор. Дагы бир портер бир, ак түстөгү. Борттар, борт жагын көрүп достор. Жакшы болду экен. Дөңгөлөктөр жакшы болду экен. Пулу канча экен мунун, акалар? Акчасын 550 деди. 550га, жылы канча? 2002. Телефон номериңиздерди айтып коесуздарбы? 79 менен. Айтайын. 82 73 82. 82, нече? 20 мен тапкан жоксуңбу? Жок. Ылдый кыл. Вариантка берем, айтып кой. Вариантка дагы болобу? Вариантка берем. Вариантка да болот экен. Берек, берек, козопай алмаша беребиз. Көрсөңүздөр, портер таза экен. Ал ушундай чыгарылган. Көрсөңүздөр, портер бир. Биз кийинки базар. Портер эки. Таза экен. 2019-жылы чыгарган, 2,6 объемдуу экен. Телефон номери 556 менен 72 12 22 телефон номеруна чаласыздар. Баасы канча экен, ака? 13. 13 000 доллар суралыптыр. Мотор коробка жактан көрсөңүздөр, дөңгөлөктөрү жакшы. Электростекло подъемник деген. Тездикке жага. Жакшы экен баары салондор. Дагы бир портер бирлерди, портер экилерди сиздерге көрсөтө берейик. Ушул жерде дагы бир көк түстөгү портер бир турат. 2003-жылы чыгарылыптыр. 2,6 объем, 9 расход, 553 000 45 44 00 телефон номеруна чаласыздар. Баасы канча экен, акалар? Баасы 600 000. 600 000 сом суралыптыр. Портер бирди. Көрдүңүздөр. Жакшы болду экен. Баасы бар портерлерди сиздерге тартыла берейик. Дагы бир портер бир, кузовдо жакшы экен. 2,5 объем, простой дейт. 2001-жылы чыгарган, 9 расход, 580 000 сом суралыптыр. 559 менен 44 03 04 телефон номеруна чаласыздар. Ички салондорун көрсөңүздөр. 580 000 дейт. Каналга катталып, подписаться баскычын басып, колдоп кетиңиздер, туугандар. Сиздер чакырган жака барабыз, сиздер айткан жактарды тартабыз. Баарын аракет кылабыз. Бас жазылыптыр. Бас жазылганда мен тааныштыра берейин сиздерге. 2004, интеркулер дейт, 2005, 8 9 расход, 220 менен 01 75 20 номерине чаласыздар. Портер эки. Ички салондон көрсөңүздөр. 182. Ушул жерде дагы бир портер турат, 430 миңге, 2,5 объем экен. 71 менен 34 03 81 телефон номеруна чаласыздар. Борт жагы бар экен. Көрдүңүздөрбү? Портер бир. Дагы бир ак түстөгү портер бир, 2002-жылы чыгарган, 2,6 объемдо экен. 8 78 менен 480 483 номеруна чаласыздар. Баасы канча болуп калды экен, ака? 560. 560 миң. Мотор, ходовой жакшы да, ака, баары. Баары жакшы дейт. Бул портердин баасын 450 дейт, 2002-жылы чыгарган, 2,5 6, 2,6 объем, 550 менен 175 414 телефон номеруна чала.